Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын ушул Бостон айылдык аймагынан, достор, сиздерге ушул Нурмухаммед аканын атын тартууга келдик. Ушу алдыбызда турган каракерден сиздерге толук маалымат жеткизебиз. Аттын маалыматын толук Нурмухаммед ака берет, сиздер менен чогуу көрөбүз анда. Мухаммед ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштер жакшыбы, ака? Тынчсызбы? Алеке, картинка чыгат экен да, иншалла. Иншалла. Аттын жашы тууралуу айтың, ака. Жашы 6 жашар. О, 6 жаш. Аха. Машалла, мына. Ана, достор. Көрдүңүздөрбү? Ака, бул каяктан келди эми? Бул Россиядан. Россиядан келди. Воронежден. Каерден келди? Воронежден. Воронежден? Воронеж дейсизби? Ha. Бою канча чыгат эми? Мен боюм 78, бул 70. 1,70тин нар жак, бери жак чыгып берет тең, а? Эми, Мухаммед ака, атты, любой эле атты минип көрсөтүш керек, а? Ha, минип. Бир минип көрсөтсөк, кандай болот, ака? Ha, жакшы. Нарак бир жетелеңиз, аркасын бир көрөлү. Машалла, мына. Ат чыкканда эле алиги сөздү таппай калдык чындыгындачы. Өзүнчө чыкты да. Шоу менен чыкты. Мына, достор. Мына, достор, көрдүңүздөр. Анан, Мухаммед ака, кандай бул эми? Мингиби? Минге, минге. Мингиси даярбы? Даяр. Doğru. Сиздин жаныңызда бирок 1,70тей көрүнбөйт экен чындыгындачы. Өзү 1,70 чыгат. А, токтогончу, мен мындай жанынан барайын. Ha, Мындай кармаңызчы. Дагы башка убактарын жанынан көрөлү. Ай. Мына. Жоош, а? Жаныбар. Жугуш, жугуш. Чындыгында бою бийик экен, достор. Бою бийик экен. Машалла, мойну башы узун. Көкүрөктүн кеңдиги, достор, мынакей. Казыктары таза, а? Таза, ha. Ана, достор. Бир эки бастырыңчы дагы. Нары бастырың, нары. Жаныбар. Эми буну алган адам улакка үйрөтүш керек, а, минип, а? Улагын ишеничтүү кылыш керек. Мына. Мына. Болду, болду, токтоп тур, а. Токтоп тур. Эми бунун баасына келели, бир келиштирип, эл сурай турган кылып айта бериң эми, канча дейсиз? Канча дейсиз? Эл 5,5 миң деdik енді. 5500 доллар. Doğru, ha. Кеми бар, а? Tamam var. Соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот экен, достор. Баасы 5500 доллар экен. Бою 1,70тин, чындыгында 1,70тин үстүндө чыгып берет. Метрлеп өлчөп көрсөтсөңүздөр да көрсөтүп берет. Соодалашып көрөсүздөр. Анда соодаңызды берсин, Мухаммед ака. Жакшы клиенттер келсин иншалла, достор. Жеринен келип көрүп, атты соодалашыңыздар. Жакшы ат экен.